сиздер менен дагы эфирден жолугуп жатканыма абдан кубанычтамын өтө чексиз ыраазымын мен сиздерге сонун притча айтып беремин илгери өткен заманда бір уста кеше болған екен да ал уста киши өмір бойы сонун үйлерді куруп сонун домдорду құрып анан жашы уже элүү бешке шығып уже пенсияға шыға тұрған уақыт келіп анан жұмыстан кете турган убакыт келиптир ошол убакта айтат экен сенден бир суранычым бар ушу бір үйді құрып қойып кетші дейт экен да анан тиі киши ичинен мындай жини келип недовольный болғансып анан базарға барат экен дагы базардагы арзан ең арзан эмелерди сатып келеткен материалдарды, материалдардычы ә, ошол материалдардан ә, құрып байызды, құтырып, құрып, анан куруп баягы тез эле кутуруп куруп бүтүп коет экен анан эми кетейинби десе кичине кичине туруңуз дейт экен анан ошол жердеги иштеген жумушчулардын баардыгын чогултат экен дагы анан айтат экен сиз ушунча жыл бизге кызмат кылдыңыз ушул үй эми бизден сизге белек ушул үйдө сиз жашаңыз дейт дегенде баягы киши ушунчалык ичинен мындай жүрөгүнөн сызып мындай өзүн мындай ыңгайсыз абалда калат экен да анан бирок жанындагылар ойлойт экен да мындай от счастья от радости мындай сүйүнүп жок жерден үйлүү болуп калганына сүйүнүп өтө ичинен кубанып атат деп ойлойт экен да бирок на самом деле андай эмес экен да баягы кичи ушунчалык ичинен жаман болот экен ушул эптеп септеп кылып коюп эптеп септеп ушул үйдү эми өзүм жашайт да деп өзүн өтө ыңгайсыз абалда калат экен да ошон үчүн силер мындай аракет кылып атканда ар бир нерсе ар бир нерсе мындай мээнет кылып атканда мисалы фабиие каттал деп мээнет кылып атканда бул укпай атат анан катталбай атат анан болбой атат анан мындай дебеш керек потому что ар бир мээнет бааланат ар бир мээнетти аллах таалам көрүп турат биз эч ким көргөн жок менен баардык нерсени аллах таалам көрүп турат мээнет кылган адамга аллах таалам сөзсүз ийгилик результат болот ошондуктан ар бир нерсени кылып атканда балким ушул мен үчүндүр деп ойлоп жасаш керек экен да ошон үчүнчү бирок ал киши антип ойлогон эмес да ал просто жасап койгон да и ошол үйдө өзү жашап калып атпайбы ошон үчүн ар бир нерсе кылып атканда мындай чын жүрөктөн мисалы канчалык энергияңызды сиз канчалык убактыңызды фабиликке бөлүп аткан болсоңуз значит сизге фабилик ошончо айлык берет мисалы бир күндө бир жолу жарым саат бир ә, саат кана убактыңызды фабеликке берип койсоңуз анда сизге болгону жыйырма пайыз скидканы берет ортодогу а эгерде сиз көбүрөөк убакыт берип мисалы россиядагылар эмне үчүн он эки саат иштейт са, он саат иштесе мынча сом кырк миң аласың дейт ошон үчүн иштейт убактысын берет он саат ошону сиз фабилликке он эки сааттан иштеңиз чоң чоң статустарды жаап чоң чоң айлыктарды алыңыздар келгиле урматтуу бизнес партнерлор ә, сонун болуп мына жаңы жыл башталды мына ә, жаз келип атат иштейли ийгиликке жетели португалияга барайлы египетке барайлы эми конечно аракет кылып атабыз буюрса болот деген ә, ниеттемин баарыңыздарга ийгилик каалайм